Урматтуу бир туугандар, сиздерге сунуштай турган каражаттар булар Фаберлик компаниясынын продукциялары. Кир жууй турган каражаттар бар. 20 жолу жууса болот экен да. Ушундай ложкасын өзүнчө 5 сомдон сатып алдык. Мунун баасы 469 сом болот экен да. Эч кандай химикаты жок, аллергия кылбай турган порошоктор. Буйрутма берсеңиздер болот да же өз алдынча буйрутма берип алсаңыздар, мындан дагы арзан баада аласыздар, 20%ка арзан баада. Бирок биринчи соода кылганда, 1500га соода кылсаңыздар, 20% арзандатылган баада болот да. Ар биринен 20% арзаныраак баада берилет сиздерге. Андан кийинки идиш аяк жуучу самын да. Мунун баасы 189 сом болот экен. Эгерде өз алынча Play Маркеттен Фаберлик деген предложенияны көчүрүп алып буйрутма берсеңиздер, сиздер 151 сомго алат экенсиздер. Буларда эч кандай химикаты жок. Баягы идишти жууганда беркинде китайский продукцияларда калып калат экен да самындарчы. Алар, албетте, олуттуу түрдө организмибизге зыян. А булар чала була чайкалып калып калса деле, буларда эч кандай зыяны жок да, анткени бул экологиялык таза продукт. Андан кийинки биз колдонуп аткан бул шампунь абдан жакшы экен, универсалдуу, ар түрдүү чачка колдонула бере турган шампунь экен да. Булардын описаниясы бар да телефонуңуздарда, предложениянын ичинде кыргызчасы менен болот да. Мунун баасы 209 сом болот экен. Эгерде өзүңүздөр жазылып алсаңыздар, анда мындан дагы арзан баада аласыздар, 20% арзан. Шампунь Реак деп коет экен, 380 миллиграмм мунун көлөмү, баасы 209 сом. Баардык шампундарга, баардык чачтарга колдонула бере турган шампунь. Буларды өзүбүз колдонуп көрдүк, абдан жакшы экен. Буйрутма берсеңиздер болот. Телефон номерибизди айта кетели: 0708 04 05 00, WhatsApp номери. Өз алдынча бул интернет магазинден, дүкөндөн соода кылсаңыздар болот да. Ошого сиздерди чакырып кетебиз, сиздерге үйрөтүп коебуз да, көргөзүп коебуз.